Маалыматты берип өтөлү, мына тургандарды, кайсылары витамин, кайсылары дары? Мынакей, биринчиде турган льняное масло деген, бул жылкылардын жанагы ичи ооруп, иштери курулдап, суу койсуп калганда берилүүчү майлар, ака. Анан мына Форхорс деген жемине кошуп берүүчү, сөөктөрүн өстүрүүчү, недостаток элементтерин жеткирүүчү полный витаминдер ушулар, ака. Анан Кальцигор, жанагындай сынып калып, чыгып кетип, ошондо да сөөктү эртерээк бүтүрүүчү жакшы витаминдер. Оксареп, чистое дыхание. Башында дал ушул жерде болгон да, өтө чоң, жакшы Жалал Абадтын күчтүү аптекасы. Ушул жерден бүт аттарга витаминдерди, дары дармектерди алып турганбыз. Азыр ушул аптека жылып кеткен. Ушундан эле туура барабыз. Мен сиздерге азыр аптеканын адресин көрсөтүп коеюн, издегендер көп болуп атыптыр. Өткөндө жаңы здание ачып көчкөндө, ачылыш болгондо мени чакырды эле, келе албай калдым. Могул жактар, мына баратабыз. Могул жерге жаңы эс алуучу бак курулган. Мына жолдор биздин эле Жалал Абадтын жолдору, Нью Йорк эмес, башка эмес. Жалал Абад өнүгүү жолунда, баары жок ордунда. Азыр мен сиздерге ошол аптеканын турган жерин көрсөтөм. Биз азыр Байелди көздөп кетип атабыз. Автовокзал Жалал Абад шаарынан ылдыйга чыгып кетип атабыз. Мындан туура кетсеңер, ошо тиги Курманбек аркага түшүп барасыңар. Мына оң жак бетте Байел базары. Андан мына турган жол чырактан биз сол тарапка бурулабыз. Дөмөр айылы, Ырыс, ар жагы дагы чоң трассага чыгып кетет, Ош Бишкек жолуна. Дал эле ушул бурулган жерден, азыр могул жерден эрежеге башыбыз дагы, пешеходду өткөрөбүз. Кызыл жашыл жалгандан кийин сол жака бурулабыз. Доставка, курьер жүрөт. Сол жака бурулабыз. Могул турган бет маңдайыңардагы Байел базары. Азыр биз ушул жерден эле бурулганда, мен да ушул жерден көп аттарга витамин, аркы берки эмелерди көп алып берем. Тойота айда. Бул жерден бурулабыз. Мына Тойотанын артынан барабыз дагы, биринчи, экинчи здание дегенде, мына жерде биз ачылдык, Агровет Азия деп турат, ошол жерге киребиз. Дагы мына бетинен да сиздерге көрсөтөйүн. Мына көрүнүп турган туштагы облгай, мына темир базарлар, ушул жактан мына Агровет Азия деп турат. Бул жагы ошол Дөмөр, Ырыс тарапка чыгып кетет. Дал ушул жерде жайгашкан эки кабаттуу Жалал Абаддагы аптека ушул жерге азыр көчүп калган. Азыр мен ичинен сиздерге бир четинен баардык маалыматты алып беремин. Атка керектүү болгон витамин, укол, айтор баары бар азыр. Кызыктын баары ичинде. Биз да көп жолу келип ушул жерден алып пайдаланып турабыз. Отобаев Баймырза көчөсү 4. Үстү жагы мына номерлери, калган бүт адрестери ушул жерден тапсаңыздар болот. Агровет Азия деп. Ачык дейт. Азыр биз бисмилла деп туруп киребиз дагы, киргенибизде бул жерде бизди Аскар аттуу жигит күтүп алат. Кандайсың? Ден соолугуң жакшыбы? Доктур, болуп атабы, иштер жакшыбы? Эл кызматында талыкпай. Жакшы, рахмат. Бүгүн эми, Аскар, бул магазиндеги атка керектүү азыктарды бир четинен элге дагы тааныштыралы. Кандай нерселер бар? Биз өзү ага айткандай адрес бияка жылып калды. Анан көп эле ат сүйөрлөр, ат чөйрөсүндө жүргөн агаларыбыз чалып, местаны сурап, каяка көчтүңөр, кандай болду, эмне болду деп көп чалып калышат. Ошого сизге чалып, бир тарттырып, маалымат берип коелу деп чакырганмын, ака. Жакшы экен. Бизге атка керектүү ака нерселердин баары бар, колдон келишинче баарын алдырып, жеткирип, жакшы аттарга берилүүчү витаминдери, майлары, недостаток элементтери полный бар, ака. Колдору, жемге кошуп бере турган витаминдери баары бар, ака. Жакшы экен, иним, анда бир четинен бир эки маалыматты берип өтөлү. Мына тургандарды, кайсылары витамин, кайсылары дары? Мынакей, биринчиде турган льняное масло деген, бул жылкылардын жанагы ичи ооруп, иштери курулдап, суу койсуп калганда берилүүчү майлар, ака. Анан мына Форхорс деген жемине кошуп берүүчү, Сөөктөрүн өстүрүүчү, недостаток элементтерин жеткирүүчү полный витаминдер ушулар, ака. Анан кальций, жанагындай сынып калып, чыгып кетип, ошондо да сөөктү эртерээк бүтүрүүчү жакшы витаминдер. Оксареп, чистый дыхание, чымындан коргоочу. Азыр күн ысып калды, основной чымын проблема болуп атат, ака. Ошого эң жакшы жардам берүүчү Оксареп, Флайблок деген жакшы зыянкечтерден коргоочу дарылар шеп. Бир катар хинотрип бар, бул жерде жылкыга керектелүүчү кальфастоник гелдери бар, жанагындай суставтары травма алып калса, жанагы маздары бар, алезанотепик маздары, фенилбутазон, травматин, полный атка, жылкыга керектелүүчү витаминдери, колдон келишинче антибиотиктери баарын алып келишке аракет кылып атабыз, ака. Анан биякта дагы именно жакшы витаминдеринен могу Пантовит, Стандарт, Энерджи, тайлардыкы, аттыкы чагылып аткан баары бар, ака. Жакшы. Анан могу мешокторлор бар, эң жакшы жылкыларга колдон келишинче алып келип атабыз. Анан көп витаминдерибиз дагы келип атат, азыр түгөп калды, ака. Жакшылары баары, антибиотиктери бар, жанагындай сыркоо болуп, башка болуп, сакоо болуп калса, травма сравма баары бар, колдон келишинче алып келип атабыз, ака. Анан жана Инъекция, уколдорунан айтып кетсем, жакшылары гаммовиттери бар, ака. Активитон деген мындай витаминдерибиз бар, жакшылары тайларга, өспүрүмдөргө, чоң атка, жанагы наскап калган, анча мынча чабылып, кичине кыйналып калган, ысык чабылып калган аттардын баарына сонун эффект берет, жарайт. Ушуну алдын ала сайып, даже чабып аткан учурда эле сайса болот. Колдон келишинче консультация айтып, чалса жооп берип, кызмат кылабыз, ака. Ошол атынын абалына карап дары дармектерди бере бересиңер? Аттын абалына карап, кандай болуп атат, эмне болуп атат, ошого карап дары дармектерин берип, кызмат кылабыз. Өзүңдө дагы ошого билим бар, окугансың? Ооба, өзүбүз ушундай билим бар, сөйлөп беребиз. Анан ат менен эле чектелип калбай, жанагы дыйкан байкелерибизге, чарбада жүргөн чоң чоң чарбагерлерге, полный өсүмдүктөргө деле, мал койго деле, баардык жандыктарга витаминдерибиз бар, ака. Бул жактабы? Бул жакта полный, буларды деле айтып, үстөрттөн айтып берем. Макул. Мал койго азыр основной мал койдо антигельминт бүтүп калды, ака. Эми жайлоого аксак тексек көп болот. Курт, кой, ошолорго баарына дарыларыбыз бар, жетиштүү. Анан мына дыйкан байкелерибизге мына беден, азыр основной беде болуп атат. Именно атка керектелүүчү болот да беде делечи. Жакшы өстүргөнү листовой подкормкалар бар, жалбырак аркылуу берилүүчү витаминдеричи. Анан булар кандай болуп калат, ат жесе ич өтө, ал бул деген темалар болот. Булар жанагындай без ГМО, биологический нерселер. Берсеңиз, атка эч кандай зыяны жок. Бергенден кийин 10-15 күндөн кийин даже ооруп жедире бересиз. Булардын жакшы жери беделерди жакшы өстүрөт, жанагындай түккө дагы иштейт, көлөмүн көбөйтөт, жакшы өстүрөт, рост берет, чачыратат, зыянкечтерине каршы, курт кумурскасына каршы баардык өсүмдүктөрдүн түрүндө дарылар бар, ака. Жакшы экен. Ушул чөйрөдө сайттарыбыз, башка баары бар, чалып, байланышып, тактап, кирип көрүп турса болот. Колдон келишинче консультация айтып беребиз. Айтор, мал чарба жаатында издеген нерсени тапса болот экен да. Тапса болот, кудай кааласа. Анан если жок болуп калса, алдырып беришке аракет кылабыз баарыначы. Эми эмне дары керек болуп калат, келген маалда жок болуп калышы мүмкүн анча мынча дарылар, баарын колдон келишинче таап, алдырып бере алабыз. Жакшы экен, ал жагына дагы мына вариант бар экен. Бул жерде өтө эле көп нерселер бар экен. Атка керектелүүчү жанагы мен да жана айтып өттүм, көп нерселерди, витаминдерди ушул ийне менен алып жедирип аттым. Мына сыяктууларды, теге турган айтып аткан майларыны. Көзүм түшкөн нерсеси, мен да тайларга ичирип жүрдүм эле. Балыктын майыбы мынау? Ооба, балыктын майы бар, ака. Таза, очищение болгон, тазаланганынан. Булар основной көбүнчө тайларга беребиз, өспүрүмдөргө, ака. Ошо сөөктү бекем кылып, жакшыртып, сөөктү өстүрүүсүнө жардам берет. Анан основной азыр кулакка мына жана ак дебеленип, себеленип, рана болуп калса, чем спрейлер бар, спрейлер ушунан чачып эле коет, эртерээк бүтүрөт. Гелдери бар полный. Анан ат жанагындай бронхит болуп, кыйналып, гырылдап калганда моундай маслаларыбыз бар, ичире турганчы. Өпкөдө одышка болуп, бронхто воспаление болуп, ошондой болуп калса, ушулар бар, чистый дыханиялар бар. Колдон келишинче эле аракет кылабыз алдырыпчы. Анан могу фенилбутазондор бар, эң жакшы антибиотиктер. Жанагындай аксап, тексеп, жем түшүп, суу түшүп, травма алып калганда сайыла турган травматин, фенилбутазон деген жакшы Жакшы экен. Анан жалпы эле балалар кандай, жөндүү баа делеби баары? Жалпы эле колдон келишинче жөндүү кылып карап беребиз, ака. Болушу биз өзүбүз деле ушул чөйрөдөбүз. Мал койчунун баласыбыз, колдон келишинче карап, арзандатып беребиз. Бул эми силерге түз келет да ошол эме жактардан, а? Фирмабыз Агровет Азия фирмабыз, биз түз алып келип, элге колдон келишинче жеткирип беребиз. Демек, жанагы сроктору, сапаты бүт көзөмөлдөбү? Баары көзөмөлдө, сертификат алып, көзөмөл баары, контроль болот. Демек, чочубай ала берсе болот экен баары. Алып иштетип, биз кечээ эле ачылган жокпуз, биз ачылганыбызга 15 жыл болуп калды. Бул жакта могул челекте тургандар эмнелер? Бул челекте тургандар витаминдер, ака. Азыр ушулардын этабы дагы келип калды, жазында, күзүндө берилүүчүчү. Чабылып аткан аттарга физический да оңдоп турат, анан мышцаларды, кистерди дагы жөнгө салып, жакшыртып турат. Ат жакшы талыкпайт ушулардын немеси, натыйжасы мененчи. Анан основной бул жакты да кошуп өтүп кетсеңиз, основной кой, мал баарынын антигельминттери, альбендери, антибиотиктери, ушулардын баары дагы бар. Демек, мындай экен да, иним Аскар, жанакы ат кармак адам эми чарбанын адамы да, атка укол дарыга келип, бүт баарын алып кетет экен да. Баарын, даже жер жемиш өсүмдүгүнө чейин алып кетсе. Мал, кой, жер жемиш өсүмдүк, беде, чөп, дары баарын, а? Баарына бар. Жакшы экен, биротоло баары бүтүп кетет экен да дарыга келсе. Анан жогоруда турган сертификаттар кандай? Жогоруда турган сертификаттар ушу генеральный, биз алып келебиз деген сертификаттар, только ошо бизге келет оригинал жакшы дарылар. Ошолордун ушул сертификаттар, азыр өзүңүз айтып өткөндөй, бул дарылар оригиналбы дедиңиз го, ошонун сертификаттары ошолор. Уруттар дагы бар, үрөндөрчү, күгөрү жакшы атка берилүүчү. Анан могу дыйкандарга дарбыз, помидор, бадыраң, бул уруктар да баары бар. Жакшы экен, мына бүт издегенде таба турган нерсе экен да. Мына жактарда бүт жанагы пирка сирка эн пен баары бар экен, а? Баары бар. Издегениңди табат экенсиң мындай чарбага керектүү нерсени. Жанагы альбен берүүчү препараттар, ака, баягы литровый болот, баягы шлангасы менен салып алып, кой кыйнабайт да, чайнабайт. Биягын салып эле, качать этип, таш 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 бере берет. Коробканын ичиндегилерчи. Анан өсүмдүктөргө дагы баардык витаминдерибиз бар, ошолорду дагы төрттөн бир кошуп өтсөңүз болот. Жанагы шалы, жүгөрү, баардык өсүмдүктөргө, ото чөптөрүнө, ака. Мен баары ат кармаган адам бедеге основнойчу. Ошого могу Фульметин, Биоэнерджи, ушул турган дарылардын баары листовой подкормкалар, биологическийчи, жанагындай составында эч кандай жаман нерсеси жок. А бияктар уже химикаттар деп айтылат. Ото чөптөрүнө, зыянкечтерине, курт кумурскаларына, шалыга, жүгөрүгө, баардык өсүмдүктүн түрүнө бар. Оорусуна, даже өсүмдүктөр да ооруп калат, ошолорго да полный фунгицидтери бар. Жакшы экен, мына көрүп атасыздар, баардыгын который издеген нерсе бар экен да. Ошо чарба жаатында ушул номерлорго, адрестерге кайрылып келип, жанагындай телефон аркылуу чалса дагы салып бере аласыңарбы? Телефон аркылуу, сайт аркылуу, мынакей. Сайтты көрсөтчү. Мынакей. Ушул телефон аркылуу, сайт аркылуу полный билип, маалымат алам, даже салып да жибере алабыз эме территориягачы полный. Если заказ берип, мындай мындай десе, бар жок жака салып кое алабыз, колдон келет. Жакшы экен. Анан могул жерде даже туздарына чейин бар экен, а? Бул жерде минеральный туздары бар. Жанагындай өзүбүздүн туздан айырмасы, мунун составында витаминдери дагы кошулган да. Жанагы ат бирдемкелерди чайнап, тиштенип калган учурда ушулардан таштап койсоңуз, ошо өзүнө керектүү элементтерди ушунун ичинен жейт. Анан ошентип жанагындай тиштенип калгандары токтойт. Жанагы жип бирдемкелерди, акурларды тиштеп калат го, ошол учурда ушулардан берсеңиз, ушулар жакшы эффект берет. Жакшы экен. Мынакей, туугандар, бүт баарыны көрсөттүм сиздерге. Калганын ушул сайтка, номерге кайрылып, кандай дары дармек керек болсо, бүт баарыны алсаңыздар болот экен. Челегинен тартып граммына чейин бар экен бүт баары. Түз өзүбүзгө келет, оригинал, сапатына жооп беребиз дейт бүт баары.